Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Бүгүнкү хадис сабагыбыздын темасы адамдарга боорукер жана камкор болуу. Азыр алдыңарда окулган Куран аяты Ан-Ниса сүрөсүнүн 37-аяты. Бул куттуу аятта Алла Таала айтат: Аллага ибадат кылгыла жана эч бир нерсени ага шерик кылбагыла. Ошондой эле ата энелерге да, жакын туугандарга да, жетимдерге да, мискиндерге да, тууган болгон кошуналарга да, тууган эмес кошуналарга да, өз жолдошторуңарга да, мусапирларга да, кол астыңардагыларга да жакшылык кылгыла. Албетте, Алла текебберлик кылуучу жана мактанчаакты сүйбөйт. 4-сүрө, 37-аят. Урматтуу бир туугандар, ислам дининде адам укугуна өтө чоң маани берилген. Алла Таала Курани Каримде дагы адам укуктары тууралуу кеңири маалымат берген. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы адамдардын укуктарына көңүлүбүздү бурган, аларга боорукер болууга, камкор болууга насаат кылган. Чындыгында, Жаратканыбыздын ыраазычылыгына жетишүү үчүн, албетте, биз Алла Тааланын маклукуна, Алла Тааланын пенделерине өтө мээримдүү болушубуз керек, боорукер болушубуз керек. Алардын кыйынчылыктарын, алардын башына түшкөн кандайдыр бир мүшкүлдүктөрүн алып таштоого жардам беришибиз керек, көмөк көрсөтүшүбүз керек. Бул нерсе Алла Таалага аябай жагат. Азырати Абдулла бин Масуд разияллаху анху риваят кылат: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Баардык маклуктар Алла Тааланын бала чакасы. Ошондуктан Алла Таала өзүнүн маклуктарынын арасынан анын бала чакасына, анын маклуктарына жакшы мамиле кыла турган жана муктаждыктарын кандыра турган бирөөнү абдан жактырат, жакшы көрөт». Мишкатул Масаби деген хадис китебинде кезигет бул хадис. Урматтуу бир туугандар, бир адам өзүнүн үй бүлөсүн жакшы көрөт, аларга камкор болот, аларга боорукер болот, аларды коргойт, аларга жардам берет, алардын кыйынчылыктарын алып салууга аракет кылат, аларга жеңилдиктерди, ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүгө колдон келишинче аракет кылат. Анан эгер кимдир бирөө анын үй бүлөсүнө, анын бала чакасына кандайдыр бир туура эмес мамиле кылса, ага жакпайт. Ал өзүнүн үй бүлөсүн коргойт, аларга жардам берет. Бул хадисте да ушундай мааниде Алла Таала кандайдыр бир үй бүлөнүн ээси өзүнүн үй бүлөсүн жакшы көрсө, аларга боору ооруса, Алла Таала өзүнүн маклукуна, Алла Таала өзүнүн пенделерине да ушундай мамиле кылат. Кимде ким Алла Тааланын маклукуна, Алла Тааланын пенделерине жардам берсе, боору ооруса, Алла Таала ал адамды жакшы көрөт. Урматтуу туугандар, дагы бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай айткан: Ырайым кылуучуларга Рахман Кудай, эң мээримдүү Кудай Рахман Кудай ырайым кылат. Силер жердегилерге ырайым кылгыла, асмандагы Кудай силерге ырайым кылат. Кандай сонун сөздөр, кандай көркөм ыкма да! Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге: «Башкаларга мээримдүү болгула, ырайымдуу болгула, жумшак болгула, камкор болуп, боорукер болгула, анан алардын кыйынчылыктарында аларга шерик болгула, колдон келишинче ар бир адамга көмөк көрсөткүлө, Алланын маклук деп аларга камкор болгула. Эгер ушундай кылсаңар, анда аябай кооз сөз: силер жердегилерге ырайым кылгыла, асмандагы Кудай силерге ырайым кылат». Жерде ким жашайт? Алланын маклуктары: адамдар бар, айбандар бар, курттар бар, куштар бар, канаттуулар бар. Алланын толтура маклуктар бар да. Мына ошолорго ырайымдуу болууга Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бизди чакырат. Бүгүнкү күндө кээ бир өлкөлөр, айрыкча Батыш, өзүн аябай маданияттуу деп, ар кандай айбандардын укуктары, канаттуулардын укуктары, ушул сыяктуу адамдарга аябай бир кызык болгон темаларда уюмдарды түзүп алып, анан: «Мына биз аябай маданияттуубуз, биз атубул айбандардын дагы, канаттуулардын, курттардын укуктарын дагы биз коргоп жатабыз». Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам 1500 жыл мурун ушул баардык жандуулардын укуктарын коргогон жана ушундайлардын укуктарын коргоого бизди чакырган. Анан ушул жерде: «Силер жердегилерге ырайым кылгыла». Жерде адамдар да бар, башка жандуулар да бар. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосунда ушундай арбын мисалдар бар. Качан бир айбанды, бир бөкүрүп жаткан бир төөнү көрүп, анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам анын ээсини чакырып: «Бул төөдөн анын жүгүн жеңилдеткин, ал оордуктан, ал ошо жүк оордугунан ал бөкүрүп жатат», — деп айткан да. Анан ээси ошол төөнүн жүгүн жеңилдеткенден кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Эгерде анын жүгүн жеңилдетпесең, анда кыямат күнү Алла Таала сени суракка тартат». Эгер айбандар, жаныбарлар, ушундай мал же канаттуулар же куштардын укуктарын Алла Таала жана анын элчиси коргогон болсо же алардын укуктарын аткарууга бизге баса белгилеп насаат кылган болсо, анда адамдардын укуктары канчалык маанилүү болуш керек? Ошондуктан биз ар дайым өз укуктарыбызды талап кылбай эле, башкаларга алардын укуктарын берүүгө умтулушубуз керек, аракет кылышыбыз керек. Эгер ушундай жакшылыкка өтсөк, анда Алла Таала колдоп, биздин укуктарыбызды коргой турган адамдарды чыгарат. Алла Таала өзү чара көрөт, анан ушундай биздин укуктарын бизге бере тургандар чыгат да, чыгып калат. Урматтуу туугандар, бүгүнкү күндө дүйнө байларга, бийликтегилерге, кандайдыр бир чоң кызматтарды аркалагандарга көбүрөөк маани берет, көңүл бурат, аларды сыйлайт, аларды урмат кылат. Анан аларга кызмат кылуу үчүн алардын астында дагы, аркасында дагы, оңунда, солунда чуркап жүрүшөт да. Алар ойлойт: ушул менен биз ийгиликке жетишебиз, биз максатыбызга жетишебиз. Туура, дүйнө жагынан балким алар өзүнүн максатына жеткен болушар. Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам башкача таалимди берген. Бир хадисте Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Ибгуни фи зуафаикум, фаиннама турзакуна ва тунсаруна бизуафаикум». Тирмизи аттуу хадис китебинде бул хадис кезигет. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Мени алсыздардын арасынан издегиле. Тактап айтканда, мен алар менен бирге турам. Силер аларга жардам берип, менин ыраазычылыгыма татыктуу боло аласыңар. Чынында эле алсыздар жана кедейлердин аркасынан гана силерге рызык берилет жана силерге көмөк көрсөтүлөт». Кандай күчтүү хадис, кандай терең мааниге ээ сөздөр! Байлар же чоңдор же кандайдыр бир заводдо, фабрикада иштеген адамдар, алардын кожоюндору. Ошо жөнөкөй адамдарды адам деп да, адам катары да эсептешпейт да. Кудай сактасын, кээ бир ушундай жетекчилер жөнөкөй адамдарды мал сыяктуу ойлоп, алар менен ушундай мамиледе болушат да. Бирок Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам биздин көңүлүбүздү ушул жакка бурат: фа турзакуна ва тунсаруна безуафаикум. Силерге ушул жакырлар, ушул алсыздардын аркасынан гана рызык берилип атат да. Эгер бир заводдо же бир фабрикада иштеген 1000 адам иштебей калсачы, анда ошол заводдун же фабриканын ээси жалгыз ошону жүргүзө алабы, ошол ишти? Эч качан. Анан эмнеге аларга эмгек акысын берген учурда, аларга айлыгын бергенде, айлык маянасын бергенде эмнеге анын жаны чыгат? Эмнеге ал ойлобойт: мына ушулардын аркасынан Алла Таала мага да рызык берип атат, ошондуктан мен дагы Кудай берген рызыктан буларга да бөлүшүм керек, бөлүштүрүшүм керек? Мына ушул сырды эгер баардык чоңдор же ушундай ишканалардын ээлери же бийликтегилер түшүнүп алса, анда коомчулукта бир өзгөчө мээримдүүлүк, бир өзгөчө сый урмат пайда болот да. Коомдогу ар бир катмардагы адам башкаларды сыйлап жаткан болушат да. Ар ким башкасына рахмат деп жүрөт, ар ким башкасына боорукер болот, камкор болот. Бири бири үчүн алар дуа кылып жаткан болушат да, жакшы ак тилектерди тилеп жаткан болушат. Ушундай жагдайда, ушундай акыбалда Алла Тааланын мээримдүүлүгү да түшөт да. Алла Таала ошондой адамдардын иштерине береке берет. Дагы бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам аябай күчтүү насаатты кылган, өтө маанилүү маселеге биздин көңүлүбүздү бурган: рубба ашаса акбара мадфуин бил абваби лау аксама алаллахи ла барраху. Сахи Муслим аттуу хадис китебинде келген бул хадисте Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: көпчүлүк адамдар бар, алардын чачтары чачкын жана чаң баскын болот. Башкача сөздөр менен айтканда, карапайым, жөнөкөй көрүнөт жана босоголордун, эшиктерден түртүлүп жиберилет, түртүлүп чыгарылат. Адамдар аларды көрүп караса, чачтары чачкын, эч кандай бир тартип жок, анан чаң баскандай, бир жөнөкөй, карапайымдай көрүнөт да. Анан адамдардын мамилеси ага өзгөрүп кетет да: а бул бечара, бул алсыз, жөнөкөй, жакыр, ал кадыр баркы жок адам, анын сый урматы жок, анан тебелесек деги болот, аны түртүп жиберсек деле болот. Анан ушундай мамилеси, ушундай кылышат да. Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгер алар Алла Таалага табаккул кылып, тигиндей болсун, мындай болсун, тигиндей болсун деп касам ичишсе, ант беришсе, анда Алла Таала ошондой кылып коет дейт. Көрүнүш жагынан ал жөнөкөй көрүнөт, бирок Алла Таалага ушунчалык жакын, Кудай Таала менен мамилеси ушундай жакын, Кудай менен ушундай күчтүү, тыгыз байланышта. Эгер ал бир нерсени тилесе, бир арзуу кылса, Алла Таала анын тилегин, анын арзуусун ал тилегендей орундатат да. Анан ушул жерде алар эшиктерден түртүлүп жиберилет, адамдар аларды үйгө да жакындатпайт да. Алар бирдеме сурап же бир нерсени сурап келсе, анын бар, жогол деп ушундай мамиле кылышат да. Себеби бул дүйнө кишилердин алдында алардын эч кадыр баркы жок, бирок Жараткандын көзүнчө, анын алдында алардын кадыр баркы өтө улуу. Алла Таала алардын тилектерин, арзууларын, үмүттөрүн ушундай бир урматтайт да, ушунчалык сыйлайт. Алар эмнени тилешсе да, Алла Таала алардын тилегин орундатат. Ошондуктан, урматтуу туугандар, эч кимге анын сырткы көрүнүшүн көрүп же ага кара мамиле кылбайлы. Алла билет, ал Кудайга канчалык жакын адам экендигин Кудай өзү билет. Биз ар бир адамды ким экендигине карабай, кайсы улуттан экендигине карабай, кайсы динден экендигине карабай, кайсы катмардагы адам экендигине карабай, биз адам катары, инсан сыфатта ар бирин. Сыйлашыбыз керек, ар бирин урмат кылышыбыз керек, ар бирине камкор болушубуз керек, боорукер болушубуз керек. Анан эгер алар биздин жардамыбызга муктаж болсо, биз биринчилерден болуп ага жардам бергени учуп барышыбыз керек. Мана бул адамгерчилик. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир жерде бир хадисте айтат, сахабаларга суроо берет: «Ким жакыр экенин билесиңерби?» Сахаба разияллаху анхум айтышат: «Кимде акча жок болсо, шарттар жок болсо», — деп жооп бердик. Дүйнө ушундай ойлойт да, кимде акча жок болсо, шарттар жакшы болбосо, ал жакыр деп ойлойт да. Биз да ошондой жооп бердик дешти. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Кыямат күнү намаз, орозо, зекет жана башка ушул сыяктуу нерселер менен келе турган, бирок бирөөнү кордогон, бирөөнү жамандаган, бирөөнүн малын жеген, кимдир бирөөнүн акысыз кан төккөн же бирөөнү өлтүргөн адам менин үммөтүмдүн жакыр адам. Ошентип, ал кордук көргөн адамдарга анын баардык жакшылыктары берилет. Кимге ал зулум кылган болсо, кимди кордогон болсо, ошол кордук көргөн, ошол зулумдукка учураган адамга бул залимдин, бул мыкаачынын баардык жакшы амалдар, жакшылыктар ага берилет. Атүгүл алардын акысы төлөнө электе, анын жакшылыктары бүтсө, алардын күнөөлөрү ага жүктөлөт. Ошентип, ал бейиштин ордуна тозокко киргизилет. Бул адам чындыгында жакыр адам», — дейт пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Анын орозосу да, берген зекети дагы, Алла жолунда берген мал мулк дагы бүт баары текке кетет, эгер ал бирөөгө зулум кылса, эгер бирөөнү кордосо, эгер бирөөнү жамандаса, эгер бирөөнүн малын жеген болсо, эгер бирөөнүн канын төккөн болсо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын айтымында анын баардык жакшы амалдары дагы, баары жакшылыктары дагы күйүп кетет, жок болот, Кудай сактасын. Урматтуу туугандар, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы бир насыят кылып айтат: «Кимде үч нерсе болсо, Алла Таала аны өз мээримине жана коргоосуна алып, бейишке киргизет». Үч нерсе. Биринчиси: алсыздарга ырайым кылсаң, бечаралар, карапайым, жөнөкөй алсыздарга ырайым кылсаң. Экинчиси: ата энени жакшы көрсүн. Үчүнчүсү: кызматчыларга жакшы мамиле кылсын. Мына ушул үч нерсе бар адам Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө ээ болот, Алла Тааланын коргоосунда болот. Урматтуу туугандар, Азырат Имам Махди алейхиссалату вассаламдын экинчи халифасы Азырат Мырза Башируддин Махмуд Ахмад разияллаху анху мындай дейт: «Мен аялдарга жана эркектерге садага, кайрымдуулук жана башка жолдор менен жакырларга жана муктаждарга жардам берүүгө аракет кылууларына насаат кылам. Мен үчүн, менин назарымда, мен үчүн кедей адамды көргөндө, жүрөгү оорубаган жана кыйналган адамды көргөндө ичи оорубаган аял же эркек мусулман эмес. Көзү өзүнүн азап тозогу менен эле чектелген адам имандуу жана момун деген атка татыктуу эмес». Анварул Улум, 5-том, 97, 98-беттер. Убада кылынган Масий жана Махди алейхиссалам мындай деп айтат: «Ар бир адам күн сайын өзүн изилдөөсү керек. Ал бир туугандарына канчалык боору ооруп, аларга жакшы мамиле кылат. Адамдын жоопкерчилигиндеги бул зор талап. Сахий хадисте айтылган: кыямат күнү Алла Таала: „Мен ачка болдум, сен мени тойгузбадың. Мен суусадым, мага суу бербедиң. Мен ооруп калдым, мени зыярат кылбадың“ — деп айтат. Бул суроо бериле тургандар: „Эй Раббибиз, качан ачка болдуңуз, биз тамак бербей койдук? Качан суусуз элиң, биз суу бербедик? А сен качан ооруп калдың, сага жолуккан жокпуз, сени зыярат кылган жокпуз?» Ошондо Алла Таала айтат: „Менин баланча пендем ушул нерселерге муктаж эле, бирок силер ага эч кандай боорукерлик көрсөткөн жоксуңар. Ага көрсөткөн боорукерлигиңер мага көрсөткөн боорукерлигиңер болмок». Чындыгында, Кудайдын макулугуна, анын пенделерине боорукерлик көрсөтүү — бул абдан чоң сооптуу иш жана Алла Таала аны абдан жакшы көрөт. Адам Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн бир нерсе жасап, алсыз бир тууганына боору ооруса, бул ыклаастуулугу менен анын ыйманы бекем болот. Малфузат, 4-том, 215-бет. Урматтуу бир туугандар, ушул көз сөздөр менен, ушул алтын насаат менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Алла Таала бизге Алланын махлугуна, Алланын пенделерине боорукер болуу, камкор болууну насип этсин. Ва ахиру давана ан алхамдулиллахи раббил аламин.